Мен азыр бийиктен карап отурганча кайсыл бир унаанын эреже бузганын сүрөткө тартып алдым. Аны тиешелүү порталга жибере турган болсом, ал унаага салынуучу айыппулдун 25% мага которулат. Бул сыяктуу мыйзам долбоору учурда коомдук талкууга коюп сунушталып жатат. Эгер ал кабыл алынып калган болсо, сиз жолдон, көчөдөн башка бир унаалардын эреже бузганын тартып алганыңыз үчүн айыппулдун бир бөлүгүнө ээ болосуз. Сунушталган жаңы долбоордо жол эрежеси бузулган учурдун видео сүрөтү болсо, каалаган жаран аны жол кайгыл милициясына жөнөтө алат. Ага айыппулдун 25%, эгерде юридикалык тарап болсо 50% төлөнүп берилет. Бул үчүн тиркеме иштеп чыгып, сүрөт видеону ошол жака жөнөтүү сунушталууда. Демилгечи мындай чара коопсуз шаардын камерасы жок жерлерде айдоочуларды тартипке саларын белгилеген. Эми бизем бирөөнүндагы жолдо кетип аттырып арыз эле жолдо жүрөбүз. Эми чындыгына барып капсан болуп калышы мүмкүн. Анда туура келбей калабы деп ойлойм да мен. Ан үчүн бардык эрежени өзү шопур сактай билиш керек да. Азыр кеңириде өттө кеңириде азыр бүт эле прованы сатып батып алып алгандын баары бузуп атат да. Ошо негизи ошо окутуп турган права бериш керек да. Ошо водитель болом дегендерге. Анан эле акчасын алган эле шап берип койгон болбойт да ошо. Ак тилек Акылбек уулу кайгыл кызматкерлери менен талашка барып, алардын кемчиликтерин ачык айткан активисттердин бири. Ал мындай мыйзам долбоору иштеп кетишинен күмөн санайт. Негизинен идея жакшы болгону менен аны дагы да бышыктоо керек деген айтууда. Жөө адамдар тартабы, же болбосо майдоочулар тартабы деген сөз да. Мисалы үчүн айдап баратып телефон колдонгонго болбойт. Бул дагы мыйзам бузуу. Өзү бирөөнүн айып бузганын тартам деп атып дагы бирөөнүн сүзүп алышы мүмкүн. Бул дагы бир тарабынан алып караганда жаман жагы болуп эсептелет. Анан экинчиден бул атайын бир портал ачабыз деп атпайбы, атайын бир программачы. Ошол программаны бирөө эмес 2-3 ачып коюш керек да. Мисалы үчүн бизде болсо төлөм кейжи анан портал деген сайттар бар. Адамдар кайсынысына кирсе ошол жагынан кирип текшерип колдонуп алат. Ошол сыяктуу эле 2-3 портал ачып туруп адамдар ошол жака жиберсе ошондо мындай бир көз карандысыздык пайда болот да. Анткени бир портал болсо ал жердеги бир жетекчи болот, ал бизге посредник болот да. Мисалы үчүн биз сүрөткө тартабыз, ал жака жиберебиз, ал болсо мамлекетке көргөзөт да. Ошондой ортомчуларды бир эмес бир нече кылып койсо ошондо конкурент болот, ошондо мындай тактык болот да. Жол кайгылуучуларына көп сын айткан жарандардын бири Ош шаардык кеңешинин депутаты Айбек Таалайбек уулу. Эл өкүлү мыйзам долбооруна каршы пикирде. Анткени өлкөдөгү жолдордун абалы, жол сызыктарынын жана белгилеринин жетишсиздиги бар. Мыйзамды кабыл алардан мурда шарт түзүү керек деп эсептейт. Мыйзам долбооруна биздин бүгүнкү күндө жол дагы жооп бербейт. Жолдордун мисалга көпчүлүк жерлерде двойной полосалар өчүп кеткен, краскалар өчүп кеткен болот. Ал жерде жолдордогу ямалар бар мисалга. Ошондой бир биздин кемчилигибизден улам бул мыйзам көптөгөн мындай немелерди чыгарат да, ызы чууларды же. Мисалга бирөө аргасыз токтоп коюп койгон болсо, аны тартып кеткен болсо, аны жөн эле жерден 5-10 000 штраф салышы мүмкүн. Жанагыл бекер оокатка көнгөн жаныбыз андан сайын бекер оокат издеп калабыз да. Телефонду көтөрүп көчөдө баягы бул жерге токтогонго болбойт деген жерлердин боюнда атайын ошону менен иштеген адамдар пайда болушу мүмкүн да бүгүн. Мыйзам долбоорун Жогорку Кеңештин депутаты Марлен Маматалиев иштеп чыгып сунуштады. Жол эрежеси бузулганын аныктоого көмөк көрсөткөн адамдарды материалдык жактан колдоо деп аталган документ учурда коомдук талкууда турат. Айдоочуларга дагы анан жарандарга дагы жакшы долбоорлордун бири болот. Анткени биринчиден мыйзам бузулуу аз болот, экинчиден азыр жол кырсыгынын келип чыкканы дагы көп болуп атпайбы. Ошого дагы жакшы болот деп эсептейм. Анткени немеге камералар коюлганда деле канча адамдар, канча айдоочулар өзүнүн жол эрежесин сактап калды. Ошол сыяктуу эле бул дагы ушундай бир эффективдүү жолу десем болот.
Бирок бир нерсени эске алыш керек дагы, ар бир нерсенин жаман жана жакшы жагы болот. Кыргызстанда жол кайгыл кызматкерлерине айлык маянасынан сырткары ар бир жазган айып пулдарынын 10% стимул катары берилет. Бул ыкмадагы аларды таза иштөөсүнө өбөлгө болоорун айтып келишет. Учурда коопсуз шаар долбоору бир гана Бишкек шаарында иштеп жатат. Ош жана Жалал-Абад шаарларынан камералары орнотулганы менен 2-3 жылдан бери ишке кирише элек. Ага шаардагы жолдордун абалы талапка жооп бербестиги себеп экендиги айтылып келет. Роза Акматжан кызы, Шахрух Эминжанов, Оштовы.